Ассалам алейкум, мекендештер, жана ассалам алейкум, Садыр Нургожоевич, дос, аке жана неуважаемый Акылбек Жапаров. Силер көптөн бери эле инвестор тартабыз, инвесторлордун акысын коргойбуз, инвесторлорду защита кылабыз деп эле кечке парламентке келип сайрап атасыңар да. Силердин эң крупный бар инвесторуңарды коргоп алгылачы. Бар силердин инвесторуңар. Бул кайсы инвестор? Бул мигранттар, жылына 2 миллион сом эмес, 2 миллиард доллар киргизген мигранттар. Мигранттарды коргогула, мигранттарга условияларды түзүп бергиле. Мигранттар жөнөткөн акчаны банктардан каалаган валютасында бергиле. Рубль жөнөтсө, рубль жок деп, төмөндөгөн курс менен сом берип атат экенсиңер. Эй, тоноп атасыңар, канын ичип атасыңар. Доллар жөнөтсө, доллар жок деп, төмөн курс менен доллардын ордуна сом берип атат экенсиңер. Эй, карабайсыңарбы ушуну? Эй, Садыр Нургожоевич, өзүңүз жакшы билесиз го, бул жакта мигранттар кандай кыйынчылыктар менен табат ал жака акчанычы, кандай кыйынчылыктар менен табат. А силер болсо ал жерде отуруп алып, канын сороп атасыңар да. Эмне кылыш керек силерди? Яныңыз аз келгенсип. Хорошо, Кыргызстандан экспорт көбөйсүн, Кыргызстанга валюта кирсин, акча кирсин деп, Кыргызстандан товарды чет мамлекеттерге сүрөлү десе, таможнядан өзүбүздүн эле таможенниктер ал жерден искусственный пробка создавать этишет экен фуралардычы. Ал жерден байкуш скоропортящий продукты жүктөгөн фуралардан аргасыз аларга акча бердирип, без очередь өткөнгө аргасыз кылдырат экен да. Таможенниктердин өздөрүнүн жигиттери бар экен, ал жерде турушат экен. Алар 8000 сомдон алып, без очередь өткөрөт экен. Эгерде очередин күтсөң, 3 күн, 4 күн ал жерде очередь күтүп жата берет экенсиң. Себеп дегенде, иштеп аткан таможенниктер искусственный очередь создавать этип, машиналарды жайма жай текшерип, 20 машина бата турган жерге эки машинаны алып кирип алып текшеришет экен. Эй, биз эмес, Орусия, Казакстандын чек араларында антпейт экен. 40, 50 машинаны бир киргизип эле өткөрүп берет экен. Урматтуу Садыр Нургожоевич, дос, аке, братан, экөөбүздүн мамилебиз жакшы эле го, карап койгулачы, канын соруп бүтмөй болду го могуларыңыз. Эй, Садыр Нургожоевич, карап койгулачы, айнанайын, эй.